Ошол ыраазычылыкка жоопкерчилик аласыз. Бул дүйнөнүн закону: эмнеңизге ыраазы болсоңуз, сүйүнсөңүз, ошол нерсеңиз өнүгөт. Аябай нааразы болсоңуз, ал нерсе еще жок болот. Жашооңузду караңыз. Менде көп тренинг болгон. Келин, кайненем мындай, тигиндей, мындай деп аябай нааразы болду бир келин мындай тренингди качканда. Анан «Кайнеңиз каякта?» десем, «Кайнем азыр жок», — дейт. «Эмне болду?» десем, «Ажырашып», дейт. Ошончо акча берди же ушунча эме берди. Нааразы болсоңуз, ал токтоп тура берет, өнүкпөйт. Мен ушул илимге аябай сүйүнөт элем. Бирдемке үйрөнүп алсам, сүйүндүм, университетке өттүм дедим, анан Германия чыгып калды. Германияда окуп атам, аябай сүйүндүм, Америка чыгып калды. Америка деп сүйүндүм, илимме диплом алдым деп сүйүндүм, анан коучинг чыгып калды. Коучинг деп сүйүндүм, анан коучингдин ичиндеги аябай дүйнөдө мындай сыртта жөнөкөй коучтор билбеген техникаларды үйрөндүм. Кудай ошону ачты. Эгер ыраазы болсоңуз, сүйүнсөңүз, уже өнүгө баштайт. Аябай сүйүнсөңүз, аябай өнүгөт.